Андайсыздар, саламатсыздарбы? Кыргыз эли өзүнүн жашоо тиричилигинде кийизден жасалган буюмдарды кеңири колдонгон. Андан ар кандай кийим-кече, төшөнчү, ала кийиз, шырдак жана башка буюмдарды жасашкан. Бүгүнкү күндө кийизден жасалган буюмдар жергиликтүү элди гана суктантпастан, чет элдик туристтердин да көңүлүн бурууда. Дал ушундай кол өнөрчүлүк менен бала кезинен алектенип келген 60 жаштагы Аяткан Тойчиеванын жасаган буюмдары Японияда суроо талапка ээ. Мен өзүмдүн энем чокой жасачы. Чокой жасап, анан момундай кийиз чокой жасачы да, кичинекей бөөктөрүмө да жасап берчү. Ошондо кичине кармап билчимин да. Шырдакчы болчу энем аты Зарыл. Ошо шырдакты жөрмөгөндү, ойгонду үйрөткөн да. Анан ушул мындай самындачы эмеспиз, аны биз тепкилеп мындай кыргызча эле жүндү чабактап, сабап жасачыбыз. Анан кийин баягы кызыгып жүрчүмүн да мугалим кезде элечи. Тоң районунун Карашаар айылында жүндөн жасалган буюмдардын ишканасы ачылды. Аларда мындай колго жасалган буюмдар чыгарылат. Мунун эң башкысы булар заман талабына ылайык жасалат. Эмесе кандай технологияда жасалат, биз адистерден сурап көрөлү. Саламатсызбы? Саламатсыз. Сиз буларды кантип жасайсыз? Сиз кененирээк айтып берсеңиз. Биз биринчи бизге жүн келет мындан. Анан муну ар бири кылдат тарзага тартылып, запчас түрүнө жасап алабыз. Бутун өзүнчө, тумшугун өзүнчө, куйругун, денесин, кулагынан бери жасап алып, анан бириктиребиз мондай шаблондун жардамы мененчи. Ошондуктан булар бирдей размерде, анан бирдей салмакта чыгат да. Ийне менен эле саябыз да, муну негизичи мондай ийнебиз бар, жип колдонулбайт. Анан дана таза экологически чистый болот да, клей колдонулбайт, мондай ийне менен эле жүндү мондай сайгылап отуруп киргизип чыгарабыз да. Бул жаңы ачылган ишканада 25 айым ишин баштады. Алардын кубанычы менен тең бөлүшүп, өкмөттүн Ысык Көл облусундагы ыйгарымдуу өкүлү, алгачкы жолу Кыргызстанга келген Жайка уюмунун вице-президенти жана аталган уюмдун Кыргызстандагы башка адиси көл жээгинде жайгашкан ишкананын ачылышына катышышты. Баштайбыз. Үйүндө иштеп аткан биздин кыз келиндерибиз бардыгы ушул жерге келип, ушул цехта иштей турган болуп атат да. Андан мунун арты менен мен айтып атам, бул ушул кичинекей айылыбызда маданий борбор болуп калып атат. Мунун арты менен ушул жердеги элдин чогулуп көп маселелерин чече турган жер болуп калып атат. Анан баягы ушунчалык жакшынакай шарт түзүлүп атат. Ал эми биздин кыздардын ушул жасап аткан продукциялары, жакшы билесиздер, биздин мына 40% экспортко чыгат турбайбы? 40% анын ичинен көпчүлүгү мына Японияга сатылып атат, Европа мамлекеттерине сатылып атат. Белгилей кетсек, аталган ишкана Жайка уюмунун бир айыл бир продукт долбоорунун алкагында ачылды. Долбоор Кыргызстан боюнча Ысык Көл облусунда гана иштеп келген. Алдыда республикага жайылтуу мерчемделүүдө. ジャイカとしても、日本政府としても大変嬉しい。 Эки күн мурун премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев менен жолугушканда да ушул долбоорду кеңейтели деген чечимди кабыл алдык. Башка өлкөлөрдө Кыргызстандан чыккан табигый продуктларга суроо талап жогору болгондуктан экспорттун пайызын көбөйтүүнү сүйлөштүк. の製品がキルギスの人々みんなの手で作られるということを Кошумчаласак, буга чейин Ысык Көлдө мындай ишкананын бир нечеси ачылган. Алар чыгарган буюмдардын 60% көлдөгү пансионаттарда жана Бишкек шаарындагы дүкөндөрдө сатылат. Ал эми 40% чет жерде экспорттолот. Нурай Кайратова, Жумабай Исманалиев, СТВ.